Менде энергохолдинг жана ГКПМге суроо болсо керек. Мен кечээ эле мына Таласка барганда жана кышында электр энергияны кыскартып койгондагы бул темага байланыштуу эмес, бирок мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып сурап алайын деп атам да. Ушул кайрылуу келген экен. Ал жерде эч счет келген эмес дагы, өзүңөр билесиңер, Кара суу айылында бир кыз жана анын энеси каза болгон, иске уланып ошол электр энергиясын өчүрүп кетишкен да. Ошол боюнча кандай териштирүү иштери жүрдү жана кандай жыйынтык болду? Ал жерде Музаева З деген айым өчүрүп койгон, эч кандай эскертүүсүз эле. Бул боюнча маалымат жок экен, бирок расследование жүргүзүлгөн, анан ошол боюнча бир чечимдер кылынган болчу. Север электрден такташ керек. Эмнеге эч кандай териштирүү дагы болгон жок? Силер билбесеңер, мына маалымат боюнча ошол Музаева деген айым кайра эле өзүнүн ордуна ишке орношту. Адам өлүмү болуп атат, эки адам, андан сырткары реанимацияга түшкөн ошол жерде кичинекей кыз менен үй бүлөдөн. Маалымат жок экен, бирок териштирген комиссия иштеген Север электрдин образованиясы боюнча тактап туруп. Жок, маалымат жок экен деген болбойт. Эмне кыласыздар азыр? Берги эле маалыматты. Тактап туруп беребиз. Бересиздер тактап. Адам өлүп атса, ошол жерден айтып койгула, бул жерден протоколдук тапшырма, мен өзүм кат менен дагы, башкы прокурорго дагы, коопсуздук кеңешине дагы бардык жактан кайрылам. Ошол жерде Төрөгелди уулу Улан жетекчиси, Жакыпов коммерциялык директор, Нурматов Медин, Жапаров М, ошол эле кесип кеткен Музаева З калыбына келтирилген жумушкан. Ошолордун баары жумуштан алынышы керек. Адам өлүмү болуп аткандан кийин ал жерде мындай уюшулган бир коррупциялык фактылар бар. Эч акчасы жок, каражаты жок адамдардын эскертүүсүз эле чырылдап кыздар ыйлап атса дагы кесип кетет дагы, анан кийин карызы көптөрдү кеспейт, анан жумуштан дагы алынбайт. Мына силер өзүңөр айтып атасыңар, иликтөө да жүргөн эмес, иликтөө жүргөн эмес. Маалымат берем десеңер, маалыматыңар жок. Сунушту эске алгыла, жооп бериңиздер кат жүзүндө, анан өзүңүздөрдү тааныштырып кетсеңиздер жооп берип аткандар. Мен ойлойм, бул жерде кошулат элем да, айда камчыбек, бул жерде жоопко тартыш керек да, бул жерде жооп деле кереги жок, жоопко тартыш керек.